Бисмиллахи. Ассаламу алейкум, урматтуу Мустуунун көрүүчүлөрү, урматтуу ат көрөрмандар, жылкы сүйүүчүлөр, балбандар, амансыздарбы? Туугандар, бүгүн биз Кара Балтадабыз. Кара Балтада бир Адилет деген палбан жигиттин жанына келип калдык. Аябай мынандай сындуу, чоң аттары бар экен, туугандар. Ошолорду көргөзөлү, бияка бастырыңыз эле. Биринчи номерде мына тор ат чыгат экен, туугандар. Аябай бул жоон жолпу келишкен ат экен, сындуу. Адилет, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Иштериң жакшыбы, Келдиңиз, ака? ден соолуктарың? Жакшы, ака, өзүңүз? Аттар таптап атасыңбы? Таптап атабыз. Жакшы келип алдыңызбы? Келдик, аябай чоң ат экен мына, жоон. Биринчи эле кличкасынан баштайлычы, кличкасы барбы? Муну Байтору деп койгонбуз. Байтору. Породасы кандай? Породасы бизге Польша деп алганбыз. Польша. Бир жылдан ашты бизде турат. Жашы Келген пышты. атпы же ошол жерде туулган бекен? Жок, келди деп алганбыз биз. Келген, бою канча, бою? Бою 1,70 бар, 1-2 сантиметр жетпейт. 1,70 атырап, плюс минус. Минус плюс менен. Жакшы. Жашычы, жашы? Жашы пышты. Пышты. 3 жаш. 3 жаш экен да, жаш экен да ат, а? Мына Жылоосу. Туугандар. Турушу аябай жакшы, колго жоош. Ден соолугу мыктыбы? Ден соолугу мыкты. Жакшы. Улактарга чогулуп жүрөбү? Улактарга бир бир мындай эле салып атабыз, бирок такай сала элекпиз. Эми сууп уже Жакшы даяр экен болуп да, калды. бирок, Бир Пышты болсо эми чабылат экен да. Ооба, кудай Кудай буюрса, эми. Негизи бир эки Жарабыз. салып көргөнсүңөр. Салып көргөнбүз. Кандай экен эми кирип чыгыш? Барышы жакшы. Топто Аягы барабы? жеңил, чуркайт. Мындай туурасынан коюп бериңизчи мына күнгө. Туугандар, атты чакчайтып көргөзөлү. Жаныбар аябай мүчөсү жоон экен, а. Үстү мына, туугандар. Мойнун караңыздар, эми мойну эми кучак, бир кучак экен да. Туяктары тазабы? Туяктары, буттары таза. Буттары мына, туугандар. Төрт казыгы тең таза. Шишик пишик жок экен, а? Жок, эми шишиктери жок. Жакшы. Бир бастырыңызчы, басын көрөлүчү. Байтору жаныбар. Бияка бастырыңыз. Аха. Мына, туугандар. Тыбырчылап эми бул топту жара турган эле түрү бар экен, а? Ооба, кудай буюрса, үйрөтүп алса алган адам. Мына, туугандар, атты бир эки улакка салынган экен, топко кирет экен жаныбар. Эми улак көргөн экен да ошондо, а? Ооба, улакты эми Улакка кирет чоң деп эле улактарды айта көрө элек, берсек болот да. кичинерээк улактарды көргөн. Топко кирет деп айтсак Топко болот. Кирет, а. Болот эле, болду. Бир жылоосун көрөлүчү, жылоосун. Анан чабып көрсөк болобу? Чапканга даяр. А, мына жылоосу дагы бар экен. Уже Болду, даяр болду, болуп калды. болду. Кайта бериңиз. Азыр, туугандар, узатасынан да чаап көргөзөбүз. Жаныбар. Ат жайында экен мына, туугандар, токтоштору дагы, оозу дагы элпек экен. Оозу жумшак. Оозу жумшак экен. Жакшы. Байтору. Байтору үйүргө түшкөнбү, үйүрдө жүргөнбү? Үйүргө жүрө элек. Жүрө элекпи? Только короодо эле. Койсо Колдо эле болсо керек эми, болуп а, үйүргө деле. Колдо эле болуп Болсо атат. Бирок керек. жоош айгыр эми коюп көргөндөн билинет эми. Үйүргө коюла элек экен да. Кое элекпиз. Бир узун бир чаап койбойлу, а? Ылдамдыгын бир көрсөтөлүчү. Жаныбар. Кетти мына байтору. Эй, машалла, мына, туугандар. Жаныбар. Көлөмү чоң болгону менен аябай жеңил чуркайт экен, туугандар. Бул эми сууп даярбы, Адилет, азыр? Сууп даяр болуп калды. Даяр эле болуп калыптыр, а? Ооба, почти даяр болуп калды. Мына, туугандар, ат даяр экен. Андыктан келип Кара Балтага мына улактар болот, дайым эле текшерип көрүп алсаңар да болот экен. Андыктан Адилет менен байланышыңыздар. Адилет, баасын канча дейсиң эми байторун? Баасын атка жараша эле 350 деп коебуз. 350 миң сом. Кеми бар, а? Кеми бар. Болду, мына, туугандар, аттын баасы айтылды, 350 миң сом. Кеми бар. Доллар менен да жазып өтөбүз. Казакстан, Кыргызстан, Өзбекстан ар тараптан чала бериңиздер. Аябай жоон жолпу жакшы ат экен. Кудай кааласа, алып тарбиялап алсаңыздар, улакты жыртат деп эле айтып коелучу, туугандар, мына кудай буюрса. Бияка бир бастырып коюңузчу. Байтору. Бул биринчи номердеги ат болду, туугандар, азыр дагы бир ат бар. Аны дагы көргөзөбүз. Туугандар, мына Адилеттин экинчи атына кезек келди. Бул дагы беш кашка экен жаныбар. Беш кашка экен, а? А, беш кашка. Беш кашка. Бул кандай ат, Адилет? Буну Россиядан Аябай жоон келген. экен, а, негизи. А, дончак деп алганбыз. А, Россиядан келген. Биз кулун кезинде алганбыз. Азыр эки асый. Бир колдо минилген. Азыр Кулун быйыл кезинен бери. Кулун кезинен бери алган. Экен, а? Ушу бир кишиде. Кол бала болуп калыптыр. Кол бала бул. Азыр эки асый. Эки асый. Бою канча, бою? Бою 1,60. 1,60. Жоон жолуп экен, а? Жоон жолуп, аябай жакшы. Ден соолугу мыктыбы? Ден соолугу мыкты. Токтоңуз, мына. Омуроосу аябай кең экен го. Быйыл Бул жуңду. убакыт болбой бул минилдек. Така дагы көрө элек быйылкыга. А так такага жоош. Такага жоош. Ден соолугу мыкты, а? Ден соолугу мыкты. Жебичтери жакшыбы? Жебиштери жакшы. Мойну аябай Жок. жоон экен го жаныбардын. Үстү да аябай ток. Кличкасы? Кличкасы Бетон. Бетон. О. Кличка Бетон деп койгонбуз. Кличка Бетон. Туугандар, өзгөчө аты бар экен жаныбардын. Бетон деп эмне койдуңар эми, ошондой бетондой эле турабы? Муну бетондой эле жоон, үстү аябай ток, ошон үчүн ушундай койгонбуз. Жакшы. Кандай эми, бул улакка чабылып жүрөбү? Улакка чабылган. Былтыры чабылган. Быйыл просто убакыт болбой калып эле минилдек. Минилдек экен да. Улагына жооп суутуп. Семиз экен бирок азыр, а? Азыр семиз, чапканга да болбойт да. Болбойт экен, а? Бир аз жулоосун көрсөтөбүз. Жылуулатып коелучу. Ооба, жулоосун көрсөтөбүз. Жулоосу аябай жакшы. А, жаныбар. Моюнда өзү да бетондой эле экен да жаныбардын. Буяка дагы бир. А, жакшы. Жакшы. Мына, туугандар, дончак экен породасы. Боюнун бийиктиги 1,60. Тегерек экен, анан аябай жоон ат экен, туугандар. Жашы боюнча эки асый. Жакшы. Чаппайт экенбиз да. А, муну чаап көрсөтө Тилекке албайбыз. каршы, туугандар, ат семиз экен, чаппайбыз, бирок негизи мына мүчөсүн көрүңүздөр. Сан эттери аябай жоон жолпат экен го жаныбар. Бетондун баасы канча болот эми? Бетондун баасын 700 деп койдум. 700 000 сом. Сомго. А. Кеми бар. Кеми бар. А, жакшы. Мына, туугандар, доллар менен да жазып өтөбүз. 700 000 сом, кеми бар. Казакстан, Келип Өзбекстан, көрсүн. Кыргызстан ар тараптан чала бериңиздер. Келип текшерип көрүп алсаңар дагы болот экен. Ооба. Эми азыр суутуп даярдап атасыңарбы? Мына эми минип баштадык. Буяка бастырыңызчы. Мына, туугандар. Дагы кичине убакыттан кийин ат сууп даярдуу эле болуп калат. Андыктан келип текшерип көрсөңөр да болот экен. Жаныбарды. Бетон. Адилет, бул үйүргө кандай, үйүргө жарайбы? Үйүргө колдо коюлган, анан мындай кой бере элекпиз. Бизге бул жерде бээлерибиз жок да. Токтоттубу? Бээлер токтогон. Жакшы, анда койсо деле болот экен. Ооба. Мына, туугандар, кулун алсаңар да болот экен жаныбардан. Анан аламан улакка чабылат экен негизичи. Улакка кандай эми топко кириштери, чыгыштары? Топко кириштери аябай жакшы. Жакшыбы? Алдын бир аз көтөрүп кирет, кайтпай. Кайтпайт, а? Коркпойт, а? Жүрөк Жок, андай. токпу? Жүрөгү ток. Алдын бир аз көтөрүп. Жакшы. Мына, туугандар, бетон улагы тамай, үйүрү дагы мындай ручной коюлган экен. Негизи кулун алсаңар болот экен. Мындай жоон жолпу ат алам десеңиздер, 700 000 сомго коюлду баасы, чалып соодалашыңыздар. Адилет, жакшы аттарың бар экен, соодаңа береке, анда иштериңе Рахмат, ийгилик. Аман бол, мустууну көрүңүздөр, туугандар. Ушундай жакшы аттар чыкты бүгүнкү чыгарылышта. Аттарды колдон чыгарбаңыздар. Аттар Кара Балтада турат. Лайктан басып бөлүшүп коюңуздар, жаныбар. Аябай сындуу аттар экен жаныбарлар.